Салам, достор, баарыңыздарга ысык салам. Күн ысыкта сиздерге сурам да, мындай жагабы шлепа, же мындай ачык болгон шлепа же жолукпу? Мага болсо мындай жагат да. Анан көйнөктөрдөн болсо, эй, көйнөктөрдөн дебедим эле, мага көйнөк жакпайт, футболка менен шым жагат. Көбүнчө кроссовка жагат да, туфли жакпайт. Машинелерден Веми, Мерседес төмөн, Тойота сонун. Эми футболчулардан болсо, футболчулардан акамдан кеңеш сурап айтам. Акам эмне болсо, мен да ошол болом. Андан кийин мен көбүнчө уулдарды эмес, кыздарды жакшы көрөм. Анткени уулдар немете беришет да. Эгер биз балдардын ордунда болуп калсак, уялбай, жаман болуп калчу экенбиз да. Балдардын баары ошондой го. Мисалы үчүн, мисал келтирсек, шаардыктар көбүнчө уялбайт. Достор, комментарийга жазып кетиңиздер, кандай жагат: көйнөкпү же туфлиби же машинелердин, баары жогун жазып кетиңиздер, күтөм.